Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 9-февраль 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү түшкү курс. Достор, бирден лайкты басыңыздар, комментарий калтырып, достор менен бөлүшүп, ушул биздин каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Биз буюрса ар дайым пайдалуу видеолор чыгарып турабыз. Бүгүн Капитал банк менен Доскерда банк иштейт. Бүгүн кандай болуп калды рубль, чогуу көрөбүз. Буюрса, бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Рубль болсо 0,892 экен. Рубльди сатуу 92, доллар 87,30, евро 89 сом 20 тыйын, казак теңгеси болсо 0,119. Казак теңгеси бир аз көтөрүлдү, евро бир аз түшүп баштады, рубль дагы бир аз көтөрүлүп баштады. Буюрса, бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Азырынча обедтен чыга элек экен бул банк. Кийинки Доскерда банкты дагы көрөбүз. Доскерда банкта рубль 89 экен, доллар 87,30, евро 90 сом 00, казак теңгеси болсо 0,0118 экен. Буюрса, бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Ал эми акча алмаштыруучу обменкаларда 89 экен. Достор, Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Лайктан басып коюңуздар. Буюрса, эртең биринчи күндөн дагы рубль көтөрүлүп калат деген жакшы үмүттөбүз.